Эй, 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 эмне кылып атасың? Түш. Э, эмне болуп атат? Атам. Боюң өстүрөсүң? Ооба. Бой өстүргөнгө мен сонун нерсени көргүзүп берем, жүр, бас. Бойду өстүрсө болот, ага кам көрүш керек. Ошонун силерге сонун моундай рецептин мен эми айтып, керек болсо көргөзүп берем. Эмне керек? Эң биринчи мынакей мынага окшогон финикиден биз үчөөнү алабыз. Мен байкап атсаңар, чоң чоң финикилерди алып атам, а эгерде моундай майдараак болсо, жетөөнү алыш керек болот. Мынакей жаңгак, алты жаңгак, бал, кунжут. Кунжуттан бир чоң кашыкты салабыз данегин жана балдан, жакшы бал биздики, албетте, биздин балыбыз Чоң Алайдын балы. Мына бир чоң кашык салдык. Бул дагы биздин бал, таза бал, текшерилген. И жана мынакей сүт, эки моундай стакан сүт кошобуз. Мен айтып аткан рецепт чоң кишилерге, взрослым дегендей. А эгер балдарга боло турган болсо, анда эки эсе азыраак аласыңар. Мынакей даяр болду деп эсептейбиз, майдаладык. Эгер майдалабай эле жесе эмне болот дегендер, эң сонун болот. Болгондо биз сиңимдүү болуш үчүн, балдар жакшы ичиш үчүн ушинтип майдалаганыбыз жакшыраак деп айтабыз. Мынакей ушундайды эки бөлүп, эртең менен кечинде ичесиңер. Дагы да кайталап атам, ушул эле дозаны взрослый, чоңдорго эки маал, кичинекей балдарга да эки маал, бирок эки эсе азын өлчөмүн алабыз. Сонун, чиркин, сонун азыктар. Биз дагы айтат элек, өзүбүз балдарга сөөгүнө да сонун оливка майды эртең мененкисин ичирип турабыз. Кунжут майы мынакей өзүнчө алынган, муну кечинде жатаарда ичирип турабыз. Балдарга, кары кишилерге сөөгүнө эң сонун. Ассалам алейкум.